Коркпо, анткени мен сени мененмин. Үрөйүңдү учурба, анткени мен сенин Кудайыңмын. Мен сени бекемдейм, сага жардам берем. Мен сени өзүмдүн адилеттигимдин оң колу менен колдойм. Чын эле сен билбейсиңби? Чын эле сен бүт жер жүзүн жараткан түбөлүктүү Кудай Теңир чарчабас жана алсырабас экенин уккан жок белең? Анын акылы изилденгис. Ал чарчаганга күч берет, алсыраганга кубат берет. Уландар да чарчашат, алсырашат, жаш адамдар да мүдүрүлүшөт. Ал эми Теңирден үмүттөнгөндөр кайрадан күчкө толушат, бүркүттөй болуп канаттарын көтөрүшөт, чуркашат, бирок чарчашпайт, жөнөшөт, бирок алсырашпайт. Асманда мага сенден башка ким керек? Жерде мага сенден башка эч нерсенин кереги жок. Денем да, жүрөгүм да алсырады, бирок жүрөгүмдүн жөлөгү, түбөлүк үлүшүм Кудай. Мага күч кубат берген Ыйса Машаяк аркылуу баардыгын кыла алам. Сени сүйөм, Теңирим, күч кубатым менин. Теңир менин тирегим, башпаанам, куткаруучум. Кудайым менин асказоом, мен ага таянам. Ал менин калканым, куткаруучу мүйүзүм, таянычым. Теңир, улуулук да, кудуреттүүлүк да, даңк да, жеңиш да, урмат сый да сага таандык. Жердеги менен асмандагынын баардыгы сеники, баардыгынын эгедери сенсиң. Бир өзүң баардыгынан жогорусуң. Теңир менин күчүм, коргоочу чебим. Менин жүрөгүм ага таянгандыктан, ал мага жардам берди. Ошондо жүрөгүм кубанычка толду. Мен аны ырым менен даңктайм. Теңир өз элинин күчү, өзүнүн майланганынын куткара турган коргоочусу.